Мына ушул билим жаатына инвестиция жасап, жалпы республикалык тестирлөөдө окуучуларыбыздын билим сапатын жогорулатууга зор салым кошкон демөөрчү, юридика илимдеринин кандидаты Жамгырчиев Эмиль Эриковичти сахнага чакырып алууга уруксат этиңиздер. Урматтуу биздин бүтүрүүчүлөр, окуучулар, инилерим, карындаштарым, сиздер менен көрүшкөнүмө абдан кубанычтамын. Туура бир жыл мурун, билесиздерби, ушинтип бүтүрүүчүлөр менен да чогулуп, жакшынакай ой тилектерди айтып, каалоо тилектерди айтып, бири бирибизге бир убадаларды бердик элек. Бүтүрүүчүлөрдүн арасынан көп бүтүрүүчүлөр бир убадасын берди эле, буюрса, жакшы жетишкендиктер болот деп. Кудайга шүгүр, мынакей Кочкор району боюнча 13 баладан ашык, 200 балдан ашык калган балдарыбыз, мынакей кыздарыбыз намысыбызды мындай туу көтөрүп, жакшынакай республиканын деңгээлинде жакшынакай көрсөткүчтөр көрсөттү да. Мен ошого өтө ыраазы болдум. Келип, Лондондун Биг Бен. Жамгырчиев Эмиль Эриковичке ыраазычылык билдиремин. Рахмат чоң. Эмиль Эриковичтин дагы колдоосу менен көптөгөн бизге китептер берилип, былтыр аябай даярдыктар жакшы, кызуу жүргөндүн натыйжасында мына бүгүнкү күндө Кочкор районунда билим сапатын былтыркы жыл менен салыштырганда 10%га өсүп, биздин дагы аябай башыбыз өйдө көтөрүлгөн. Биздин Кочкор районунан 200 балдан ашык алган биздин окуучуларыбыз 13 окуучуну түзгөн. Эң негизгиси дагы ушу баардык тараптан колдоп келесиз, Эмиль Эрикович, сизге дагы өзүңүзгө, ишиңизге ийгилик каалайбыз. Ошол китеп аркылуу даярдандык жана 200 балл алдым. Күнүнө 2 сааттан же 2,5 сааттан китеп окуп, тест иштеп.